Ассалому алейкум, Азат дос, жакшы келдиңерби? Валейкум ассалам, Руслан. Ооба, келип алдык, шүгүр. Келгениңер жакшы дечи, дос. Бирок азыр Москва мурункудай эмес, документ деп эле тапканыңдын теңи кетет. Амина көчүрүшүңөр керек, анан Сахарового барасыңар. Азыр силерди тааныш эжемдин квартирасына жайгаштырайын, анан кенен сүйлөшөбүз. Эптейбиз го, Руслан. Баштагы карыздан кутулуп, үй жай кылып алсак болду эле. 6 саат мурун эле балдарымдын жытын жыттап отурдум эле, эми минтип муздак терезени тиктеп барам. Кудайым ай, балдарым, өзүңө аманат. Азат, өткүлө тартынбай. Хозяйка кыргыз эже, аты Гүлмира, бир азда келет, магазинге чыгыптыр. Азат, бир бөлмөдө ушунча кишиби? Кантип жашайбыз? Сабыр кыл, Айпери, бул убактылуу эле. Апа, ата, жакшысыздарбы? Айлин. Максат кандай? Биз аябай сагындык силерди. Айланайындар, жакшы жетип алдыңарбы? Айлин кызың бир жакшы. Максат силерди издеди туруп алып. Азыр келбей атат телефонго. Апа, ата, мага принцессанын көйнөгүн, анан кукла алып келесиздер, э? Максат, карасан, апам менен атам. Ооба, кызым, сен каалагандын баарын алып барабыз. Макул, апа, анан чалабыз. Тынч болуңуздар. Открывайте, полиция, проверка документов.